Жалған курандын орто ченинде жүдөмүш баш болгон он чакты түтүн качкындар өлсөк да көлгө кайра кетели дешип музарттан көчүп чыгышты эптеп ала тоонун сыртына жетсек көлдөн кабар деген ой менен арык малды жай айдап козу көчүмдөп жүрүп отурушту жийделүү деген жерге жетип байыр алышты ал жер үч турпан шаарына жакыныраак экен шаардан ун жүгөрү күрүч сатып алышып арык малды көктөтүп көлдөн кабар күтүп туруп калышты арысы ак суу бериси үч турпандан бирин серин самсып качкындар келип кошула беришти баары эле эптеп айла табылса көлгө кетсек дегендер бу жер чериктердин бийи түкбаш дегенге караштуу экен ал бир күнү бир топ киши ээрчитип жүдөмүштүн үйүнө келип түшүп калды жүдөмүш арыкта болсо бир коюн союп коноктоп мунусу эмне айтар экен деп жүрөкзаада болуп отурду Бей ыңғыранып унчукпады аттанып кетерінде ғана айланасына каранмыш болуп биздин көктөм жерге отуруп алыпсыңар бүгүндөн калбай көчкүлө деп коюп үзөңгүсүнө бут салды жүдөмүш аны колтугуна сүйөмөлөп мингизип колуна чылбырын берді. эгер рақым этсеңиз туу таяктаганда кетелі. эки айча туралы дедик эле аксакал эки ай турсаңар жыйырма тубар кой бир ат Болып ақсақал болып тұр. Тетігіні бер деп Түкпаш мамыда байланы тұрған ырысбектің тору быштысын қамшы сабы менен көрсетті. кулун кезінде қара колдогу дунганды сатып алып моу жаман балама энчелеп қойды ма Арқы сар торын алыңыз Болып тұр, деп бей чыйт түкіріп қойып басырып кетті эл түп көтөрө дүрбөгөн кандуу көтөрүлүштүн алдында камбыл жүдөмүш караколдун базарына эки сапарга аттап, мал мүлкүнүн теңинен көбүн акчага айландырып алган болчу эми ошонун пайдасы тийип үч турпанга барып базарлап келмей болду ырысбек кө таңында аттанып ыкчам жүрүп отуруп чоң шашке ченде базарга кирип барышты кийим кече азык түлүк сатып алышкан соң ачкылды сагынган жүдөмүш тааныш бозочунун үйүн көздөй жөнөдү бозочу өзү да чүйдүн бурана деген айылынан келген качкын болчу жүдөмүш салам айтып кирип барганда жер кепенин убактылуу ээси ордунан тура калып келиңиз келиңиз жүкө сүйүнчү hey! деп ийди и деп жүдөмүш кадам шилтебей соксойгон бойдон туруп калды ак падыша тагынан кулаптыр кара орус жеңиптир урият чыгыптыр эми качкын элге жакшылык болот дешет ким айтты Анық бекен қарақолдан түндө келген киречелер айтышты чын жалғанын білмейм, жүкө о құдай, өзің жол бер деп жүдеміш төргө шығып отырды. ырысбек атасының жанына чөгөлөй қалып, улағада бозо ичип отурушкан өзі теңдүү эки баланы көрө койду биринин чачы уюлгуган тармал бетинде билинер билинбес сепкил чаары бар Екіншісі сөөк саяктуу сары чейкел, экөө тең илмийген арык кийимдери үст үстүнө жамачыланган алар жаңы кийинген рысбекти суктана карашты да чөйчөк түптөрүн шимирип алып сыртты көздөй жөнөштү рысбек да кесесиндеги бозону жуту алардын соңунан чыкты өй токтой қайдан кайдан келдиңер эле бул жети мен сокулуктан өзүңчү деди сары чийкеле чычкандан атың ким ырысбек а силердикичи меники шейрен мунуку дандыбай эми қайда барасыңар көлгө кетип баратабыз экөөңөр элеби ооба ата энелерибизге билгизбей качып чыктык болбосо жибермек эмес ак падыша кулап урият болгон турбайбы жүрбөйсүң биз менен ырысбек кабагын чүрүштүрүп ойлонуп калды жөө кетебизби атыңды минип алсаң да болот бизде ат жок томаяктын балдарыбыз кана качасыңбы жокпу качам эмесе азырынча сыр билгизбей атаң менен чогуу баралы ошояктан түн ичинде качалы макулбу үчөө базарга жүгүрүп барып рысбектин тыйынына манту сатып жеп он чакты нан куржун көзүнө толтура ун алып убаданы дагы бекемдеп бозочунун үйүнө кайра келишти шейрен таң атарда чочуп ойгонуп ырысбекти капталганын укуду Тұрай, оқаттан алып беделди ашып кетели артыбыздан атаң кууп келип жүрбөсүн ырысбек ыргып турду атасы намаз окур уақ екен, күн аркан бою көтөрүлгөндө белге чыгып барышты кар қалың екен, сыдырым жел коюн колтукту аралап тердеп келишкен балдарды ичиркентип ийди чоң ташка отура калышып бир нанды үч бөлүп жешип атты ырысбек жетелеп ылдый түшө башташты жан боордо малдын өлүгү жайнап жатыптыр жылкы уй төө бычак менен жондон тилип көрүп жүрүштү баары эле арык унаалар экен бир семиз бээ карга көмүлүп калыптыр ошонун учасын казысын сан этин кесип алышты ырысбек бир дөмпөк карды койдун өлүгү болуш керек деп шилеп жүрөгү шуу дей түштү үстөмөндөп жаткан эркек кишинин башын көрдү ошол тегеректен алты аял төрт эркек үч баланын өлүгүн табышты баары тең кийим кечеси менен зыңкыйып тоңуп калыптыр аларды бир чуңкурга чогултуп тез эле таш менен корумдап ийишти шейрен чөгөлөп отура калып куран окуп берки экөөнү бата кылдырды ой сен молдо турбайсыңбы деди ырыс бек ананчы экөөңөр үр өлсөңөр да куран окуйм берки экөө күлүп калышты Өз-өз өз, -өз араң жүргөндө өлүм тилбесеңчи деди ырысбек тамаша дос деді шейрен биз шейренден кийин өлөбүз деди дандыбай мейлиңер э мейлиңер деді шейрен үчөө тең күлүп калышты ой достор менин жүрөгүм жаман болуп турат өлүктөн чочуп калдым көрүнөт батыраак кетеличи деди ырысбек жарайт деди жейрен ашуунун түбүнө шыдыр түшүп барышты кайрадан жер көктөгөн жаздын жагымдуу илеби уруп турду шаркыраган суунун боюндагы булуңга токтошту ырысбек менен дандыбай тезек терип шейрен таш жасап от жагышты сары чөгүнгө толтура эт бышырып жеп көрүшсө таптаза экен эт менен сорпого тоюп атты аркандап коюп уктап калышты эртең менен калган эттин баарын бузулуп кетпесин деп бышырып чийки майды сызгырып чөгүнү менен сууга салып тоңдуруп алышты үчөөнөн башка жан жок карга кузгундар гана төбөдө айланып учуп жүрүшөт арага дагы бир конуп эртеси күн батарда айтылуу ыштык ашуусуна чукулдап барышты бу жерди бөрүлүү дешет карышкырлар үйүр үйүр болуп жүрүшөт экен биз качып баратканда атам айткан деди рысбек кокуй анда жарыкта тезек терели таң атканча от жагалы карышкыр оттон коркот деди шейрен Ә кишиден деле коркот да қорқытып мен қорқытып берем деди дандыбай ой ә, көзі жоқ ерсің ғой деді шейрен мыскылдуу жылмайып таш жинап алалы деді ырысбек Ә ташыңдан коркпойт қо мейлің жинасаң жыйна деді шейрен Үш жерге тезе күймөлөп күгүм киргенде бирөөнү күйгүзүп қойышып тамақ ичити атқа жем беріп отко чукул карышкыр жөнүндө чоңдордон уккандарын кеп салып отурушту эл жатар маалда ашуунун белинен топ карышкырдын улуганы угулду балдар ыргып туруп көзгө сүрдүү көрүнүп карарган бийик чокуну элеңдей карап тымтырс болуп калышты эй бүгүн уктабай эле коелу э деди шейрен ой ошолордун эмнесинен коркобуз мен бир беш алтоону муунтуп өлтүрүүгө жарайм деди дандыбай э бирибиз карап туралы э Екі ұзықтайлы, қарышқырлар келсе эле ойготп болсын, деді деди Ә, мейли анда мен кароолго тұрайын, сілер ұқтай бергиле деді шейрен күліп бирок бала чагында чөөдөн сестенип калган жүрөгү лакылдап согуп беркилердин коркпой уктап калышканына таңданып да та, суктанып да отырды. о түн бир окумда зыпылдай жылып келатшкан қараандарды көрө коюп ай деп кыйкырып ийди да таштан секирип түшүп жан жолдошторун жакадан булкуп ойготту алар ыргып туруп ырысбек терип койгон ташты көздөй жүгүрдү шейрең катуу коркуп калган экен сүйлөйүн десе үнү чыкпай койду жакын жерде көкжал карышкырлар тегеректеп секирип ойноп турушуптур ырысбек менен дандыбай кыйкырып жакыныраактарын таш менен далдап ура башташты жырткычтар тоотпогонсуп кичине эле кетенчиктеп дароо эле кайра жакындап ыкыс берип турушту Kayrattana tüşkön şehrin bir iki eki uyumak tezekte da kuygüzü vide. Karışkırlar oşu zaman çeğinip o çırağı barıp çöçöyü oturuştu. Hey, çeneli ottan korkuşatı gene, dedi Danday. Ağzamazsın şehrin, bile turmaysın mı? Dedi Rıspek. Hey, bol değil mi? Gel alışpayt, dedi şehrin. Al karışkırlar bol olsa da çöylerden çoruk çosunların durus bilçüyüm. бир орундан козголбой түн бою акыйып отурушкан карышкырлар таң агарганда бадалдардың арасына житип житип кетишти үч оттун ортосуна казык кагып байлап койсо да коркуп утур утур кошкуруп калтырап титиреп турган тору быштыны ырысбек нары жетелеп барып көктөмгө аркандады ай дандыбай камыр жууру жети нан кылабыз деди шыйрен ой койчу бышырып отурабызбы кетели деди ай бала мусулмандык жишаныңар жок экен сен орусча окуп дандыбай қой кайтарып боз жүріп, жүріп білмей билбей калыпсыңар атаң үйреткен жоқ беле мүрзөлөр бар екен құран оқылы? э болай да ке? дандыбай шыпылдай қамыр жууруп шейрен бат әле намбышыра қойды. Құран оқып бата кылышкандан кейін, шейрен кадыресе ұлы кишиден бетер минтип ата бабаның арбағын балдар түндө бізді от емес арбак колдоду болбосо карышкылар жеп кетмек киши жеп көнүшкөнү көрүнүп турат құдай буйрса экөөңдү мусулман қылып алам жүргүлө кеттік. ертесінде эртесинде жуукунун наркы бетиндеги жашыл көлгө жетип өйдөгү көк өтөккө шығышты аерден ашуунун жолу алақандағыдай көрінді. түндө от жақпай күндіз жағып, екі күн бою байкоо жүргүзүштү эч бир жан көрүнбөдү күн батып кашкарайып калганда төмөн жактан тарсылдай басышкан аттардын дабышы угулду үчөөнүн тең жүрөгү оозуна кептелип жер менен жер болуп дым чыгарбай жатып калышты мылтык асынышкан он чакты буржуй жашыл көлдү жээктеп ырдап өтүп кетишти качкын кыргыздарды тосуп жүрүшөт ко дейм ыя деди дандыбай кыйладан кийин таң көрсө атып ташташат эле бүгін уктабай қараңғыға жамынып көлге жетіп алалы деди рысбек жақсы білесің бе- бі? деді шейрен білем көзгө сайса көрінгіз қараңғыда утур утур мүдүрүлүп кээде жыгылып тұрып илкий басып жүріп отурушту ырысбек эми бул эки качкынга кошулуп келгенине катуу өкүндү эмнеге шашып кетти экен эгер атасы менен жайбаракат эле келсе ушул азаптын бирин көрбөйт эле го мына келди эми кайда кимдикине барат кантип жан албетте кызыл суудагы агаповдукуна же караколдогу скороденконукуна барууга болор эле бирок өзү жалгыз эмес да бу жолдошторун эмне кылат караколго аман эсен жетишеби же жолдон буржуйлар менен солдаттардын колуна түшүп калышабы белгисиз эгер уруият чыкканы чын болсо буржуйлар минтип мылтык асынып ырдап жүрүшпөйт эле го жалган имиш болуп калса эмне айла кылат канчалык ойлонбосун бул суроолордун бирине да жооп таба албады эртеңки күндөгү тагдыры караманча белгисиз чиеленген табышмак болуп туруп алды күтпөгөн жерден минтип башына каран түн түшүрүп азғырып әз азгырып алган шейренге аябай кыжыры кайнады карачы өзү дегеле кабагым кашым деп да койбойт жайлоолоп жүргөнсүп дандыбай экөө тамашалашып ойноп келатышат таң агарганда кызыл суунун күңгөй жээгиндеги жайылма деген жерден калдайган калың элдин карааны көрүндү чукулдап барышса өздөрүнө окшогон эле бечара качкындар экен кеминде беш жүз түтүн элден обочодогу үймөк таштын үстүндө мылтыкчан беш солдат тамеки тартып отурушуптур эмне кылалы ыя элге кошулалыбы же өзүбүзчө кете берелиби деди шейрен токтоло калып мынчалык көпчүлүккө эч ким кол сала албайт го ушуларга кошулуп баралы деди дандбай силерди билбейм мен маңдайга жазганды эл менен көрөм булардын арасында менин таякем да болуш керек деди рысбек а анда баралы деди шейрен жалгыз ат жетелеп келаткан үч баланы качкындар жабыла карап калышты бир узун бойлы, быжыгыр кара сакал жоодураган қара көз ырбыйган арык киши элден бөлүнүп чоң чоң адымдап утурлай басты ырысбек да чылбырын шейренге кармата коюп жүгіріп кетті. экөө кучакташып көрүшүп ырысбек эреркеп ыйлап ийди «Ой, кичинекей жээн атаң кана деди жоомарт молдо атам какшаалда калды атаңды таштай качтыңбы Қап, жүке мазауыңды тартып қалған тұра. Ә, базардан уриятты угуп тоқтын алмай албай койдум молдоке Ә, ырысы жоқ. биз да угуп атабыз бирок аныгын биле Ақпадышаның құлағаны падышанын кулаганы дешет эмне Қаладан жүз араба келіп, байлар бізді малайлыққа алып кетишет екен. качан ә, Бүгін атаң көрү атаң байкуш аман эсен келсе экен сен ойлоп санасы санга ою онго бөлүнүп атат ко шордонун чыдай албайт го же өзү же бул аке артыңан кууп келет ко аңгыча топураган көпчүлүк чуручу түшүп калды жыйырмага жакын буржуйлар чаап келип солдаттардын атып салабыз деп кыйкырып асманды көздөй ок чыгарышканына моюн бербей качкындардын бирин серин кой эчкилерин заматта талап алышты бирөө жетип келіп, шейренди камчысы менен төбөгө чаап колунан чылбырды жулуп алып тору қоштап коштоп кетти эчтеме эмес рысбек башыңдан садага деди жомарт болды. анан бозоро түшкөн шейренди далыға таптап капа болбо айланайын эр жигиттин башына эмне келип эмне кетпейт деп болору болбос күлүмсүрөп койду ырысбектин бул таякеси көл кылаасындагы кедейлерден суурулуп чыккан алгачкы билимдүү киши болчу анын караколдогу жети жылдык орус түзем мектебин бүтүрүп кайра өз айылына мугалим болуп келиши далаяга дейре уудуу кеп болгон эле сары күздүн демейдеги кечтеринин биринде ырысбек козуларды короого қойып, коюп үйүнө келсе апасы уй саап отуруптур атасы камчысын бүктөй кармап чыдамсызданып нары бери басып туруптур ой саап бүттүңбү ай эмне болду катыгүн деп апасы чакасын кош колдой кармап ордунан тура калды чочубай эчтеме болгон жок баягы жылы балдарыңарды караколго окууга жибергиле дешсе каапырча окутпайбыз деп эл болбой койбоду e беле и ошондо биздин кичинекей таякебизди болуш зордоп жиберип ийбеди беле e и эсимде эмне экен ошол эми өзү молдо болуп келиптир мусулманча да орусча да окутат экен кара акмат бир боз үйүн дүйшөмбү тамын бошотуп бериптир экөө тең өз уулдарын сөөгү меники эти ә, сиздики молдоке тил албаса сабаңыз деп тапшырыптыр эламан абам аргынбайын бербей коюптур намазкөй киши эмеспи даараты бузулат имиш орустукун үйрөтсө бала бербейбиз деп бай да бизге окшогон кедей седейлер берип атыптыр айтор эл арасы кымкут ууду чокундук жомартты молдолукка алсаңар кудайга күнөкөр болосуңар тиги дүйнөдө тозокко түшөсүңөр бу дүйнөдө деле жакшылык көрбөйсүңөр деп молдолор элди коркутуп атышат айтор башым менгі деңги болуп кеңгиреп араң эле бастырып келдим сен эмне дейсиң тозок менен бейиш бирөөнүн колунда туруптырбы -түрі кудай тааланын маңдайга жазганын көрөрбүз ырысымдын көзү ачылып эл катары окуп алсын абам эмне дэр экен айтсаң эле айнытат өз улун өзү билсин макул байбиче макул секинирээк сүйлөчү бай болгур акысына эмне алат экен молдо деди айгүлчө үнүн басаңдатып жыйырма кадагун бир кой бир өгүзгө жүктөлгөн отун эртеңден баштап ошолорду қамда. мен балаға кийим кече китеп баштык тиге коеюн анан өзім кошо барып баарын молдонун зайыбына тапшырам баламды жаратканга тапшырам тобокел ә, макул байбиче макул колунан көөр төгүлгөн ууз айгүлчө тез арада кара кийизди кызылга боеп туюк тай калпак тердик тикти ак китеп баштык жасап кара баркыт менен кыйып ак кызыл жипти аралаштыра чачылап бүчү тагып жиберди аңгыча жүдөмүш да карап отурбай кийиз өтүк тиге койду ырысбек жорго кунанын минип кооз китеп баштыгын ээрдин кашына илип алып окууга биринчи жолу барганда чанда бири торпок минип көбү жөө келишкен куур тон жаман чокой кийип чарык тартынышкан балдардын баары эле ооздорун ачып делдейип суктана таңдана карап калышты мына ошондо рысбек өзүн айылдык мектеп эмес эле жомоктогу бейиштин босогосун аттап өтөр кишидей сезген эле түшкө жуук калаадан жана жакын арадагы кыштактардан жүз араба келди орус татар дунган өзбек уйгур аралаш кимге бекер малай керек болсо баары келиптир чоң байлары он он беш түтүндөн орто чарбалуулар үч төрттөн алып арабага отургузуп батпагандарын ээрчитип кетишти баягы талоончулар таш жыйнап жолдун эки жағына туруп алышыптыр тарс турс уруп қалышты. солдаттардын аларга ачуусу келіп, мылтык кезеп жаза буза атып көз ирмемде кууп ийишти шейре менен дандыбай түшкөн араба ырысбектикинен бута атымча алдыда баратқан эле жол айрыгына чукулдашканда кош эми ырысбек биз түпкө кеттик деп қиқырды тандыбай ке? таке ой шаке бар баргыла мен қарақолға кеттім! Өзіңді да жақсы бар досым! Біз сағаразыз! деп шейрен тұра қалып, оң қолын булгалады Жомарт молдонун үй бүлөсү менен ырысбекке ұлғайған өзібек ие болып қарақол қаласындағы үйін алып келді короосуна киришкен соң кедей екенін көрүшүп малайлардың көңілі қалды тамакка деле тойгуза албады ар бирине бирден базар нан берди эртеси күнү эле менде жумуш жок кеткиле башка бай кожоюн таап алгыла деди малайлар қатып, катып бирин қарашты. карашты скороденкону айтсамбы же айтпай эле койсомбу деп ырысбек олку солку болуп кыйналып турганда молды молдо кожоюнга кайрылды ата бабабыздан бері тамыр болып келетқан буба қалмат деген өзбектерім бар әлі Ошолардың бирөөнү чакырып келіңіз. анан қороңыздан чыгалы тиги киши барып калматты ээрчитип келди калмат төртөөнүн курсактарын тойгузуп эки күн багып турду да эми биз деле сиздей кедейбиз жоке уулуңуз бизде қалсын. калганыңарга кожоюн таап берейин базарга барып сүйлөшөйүн бир тааб деген качпай калган кыргыз бар ошонун кожоюну шаардык думанын төрагасы ошого малай керек деди деп қойып чыгып кетті. Қайра келіп, респекті ээрчитип бар тауалдыға көздөштүрдү жаңы кожоюндун калаадагы короо жайынын кенендиги рысбекти аң таң калтырды Üç мал сарайы 1 отун сарайы кампасы мончосу тигип койгон беш боз үйү бар экен кыргыздын ар түркүн асыл буюмдарын каалашынча жыйнап алыптыр алачык жасап алгыла деп екі турдук берді. анан таякеси таажеңеси үчөөнү дароо эле апимге чекти жети өгүздүн башынан төрт теше кодура апим ээлеп алыптыр чыракта өзү айдаган алты теше апийими караколдун төшүндө алты теше буудайы бар экен отуз малайды үч топко бөлүп апийим эгин талаасында иштетти күздүн орто ченинде алды малайлардың баарын жыйып алып жумуш бүттү туғандар, эми тарайсыңар ар үй бүлөгө эки путтан буудай аласыңар деп кулактар кылды кышында кайда барып жан сактайбыз деди жомарт бөлөк кожоюн издегиле деди таап алды бирок кожоюндардын баары эле кышка бир экиден киши алып қалып калган малайларын көчөгө кууп салышты жалаң жоомарт менен рысбектин туугандарынан эле жыйырма түтөн киши бошоп калды жедеп арга түгөнгөндө кайра калматка барышты түптүн жолунда бир эски коргончом бар бирок эшик терезеси жок кааласаңар ошого кийирип коеюн деди калмат болуптур деди жоомарт арабасы менен жеткирип койду үчөө жаман коргондо жашап эки пут буудайды кууруп талкан кылып жеп жан багып турушту ошол учурда эл арасында қашқындарға базардан эгин картошкө урпак кой эчки сатылбайт экен деген имиш тарады муну эшиткен таа жеңеси асылкан кемселинин сол қолтуғына тигилүү элүү тыйындык күмүш акчаны сөгүп алып ырысбекке кармады Ме айланайын базарға барып ушу кептин чин төгүнүн билчи ырысбек бошоп калган капты төртбүктөп колтугуна кысып алып жолго чыкса эки буржуй арабага жыкжыйма буудай жүктөп базарга баратыптыр продайте пшеницу деди эле экөө тең кол шилтеп токтобой кетишти базарга ээрчий барып дагы беш алтоонон сурап көрдү эле алар кыргызга сатпайбыз деп ачыгын айтышты калмат үч бут буудай сатып берип коргонго арабасы менен жеткирип койду ак падышага ок атууга батынган кара ниет кыргыз аттуунун баары ачкачылыктан кырылсын деген орус буржуйларынын ачык саясаты дагы кыйлага өкүм сүрүп турду рысбек мурда байкабаптыр жаман коргончонун теке маңдайындагы бийик көк дарбазалуу кенен короодо бир көп бүлөлүү бетеге сакал кыргыз абышка жашайт экен ал бир күнү эртең менен эки уулуна арабага буудай жүктөтүп алып кенжеси менен базарды көздөй кетти улуусу болтойгон кара жигит килтилдеген семиз айгырды жетелеп чыгып түп суусунан сугарып кайра жетелеп кирип кетти акмалап караса ошолор эки кабат тунике чатырчалуу заңкайган тамда жашаган ногой көпөстүн жумушун кылышат экен эртеси эртең менен рысбек бийик дарбазанын жанына барып турду бир маалда ыргыштаган сары айгырды жетелеп баягы жигит чыкты салому алейкум аалейкисалам ой сен текестен келгенсиң го деп ырысбек аны менен катарлаш басты атыңыз ким тууган кебек атаңыздын ысмычы ногойбай менин атым рысбек чычкандык жүдөмүш дегендин уулумун эгер колуңуздан келсе айып этпесеңиз жардам кылыңыз кожоюнуңузга сүйлөшүп бериңиз мени да алсын сен орусча билесиңби билем бі? орусча билген киши табылса дурус болор эле деп жүргөн эртең келчи макулрахмат тууган деп коюп ырысбек жаман коргонду көздөй бурула басты эртеси дагы ошол убакта дарбазанын жанына барды эшикти кичине ачып уурданып караса болук кара жигит короодо жүрүптүр ой кебек десе шыпылдап басып келди айттыңызбы айттым чакырып коеюнчу деп кайра кетти жасана кийинип галстук тагынган кыска кара мурутчан төрө жигит оолжуй басып келип ырысбекти сынай карап калды орусча билесиңби бі бала деди татар тилинде билем а жазгандычы билем орусчабы мусулманчабы орусча да мусулманча да кайдан үйрөндүң эле эки жылы айылдык анан шаардык мектептен нече жансыңар эчөөңөр жумушка жарайсыңар молдокеси ооруп жүргөн ошондуктан рысбек көз ирмемге буйдала түштү экөөбүз атаң жарабайбы Жапаң апаң жарабайбы атам жарабайт кана жумушка жарай тұрған апаңды чакырып келчи төрө кожоюн асылканды да сынай карап турду боз үйүңөр барбы жок болуптур мал айлыкка алам алачык берем бүгүндөн баштап жумушка киришкиле деп коюп кайра үйүнө кирип кетти шыпылдаган чыйрак зайыбы бар экен дароо чыга калып ырысбекти эй малай малай дегени татар тилинде эркек бала улан деген маанидеги сөз эй малай деп кыйкырып чакырып алып уйканасын тазалата баштады ырысбек жумушка эптүүлүгү шамдағайлығы менен кожоюнга да зайыбына да кебекке да жагып калды таа жеңеси экөө эрте туруп кеч жатып жан аябай иштешти төрөнүн зайыбы ыраазы болуп Керегесі жок уугу дуурдугу үзүгү бар үй берді. жомарт жөн отура албай кереге жасай баштады азамат деп кожоюн аны далыга таптап қойды. кебектин атасы ногойбай менен жомарт келинчеги сепий менен асылған ынақ болып кетті. жыйым терім толук аяктап кебек менен рысбек эми кудай буйруса эс алабыз го деп ойлоп турушкан учурда кожоюн напсисин агытып тоодон төрт ат менен карагай тарттыра баштады таңкы саат беште кыйкырып ойготот экөө аттарды сугарып жем берип тамактанып алышып жөнөшөт күн чыга жетишет кебек карагай жыкканга ырысбек бутаганга уста эл жатар убакта экөө эки устунду короого тартып келишет аттарды суутуп акырга байлап коюп анан өздөрү оокат ичишет эртесинде баары кайрадан башталат там аркасына карагай толуп кетти ырысбек жаңы эле күүлдөп шуулдап кулаган кызыл карагайды бута аткан кебек экинчисин кыймак болуп токой аралап түзүгүрөгүн тандап жүргөн жумуштун кызуусуна кирген ырысбек арт жагынан мылтыгы асынып келаткан үч атчанды байкабай калды узун бойлуу килтеңдеген бирөө артынан түшүп жүгүрүп келди да эми араң баш көтөрүп жалт караган ырысбекти ыргыта тепти ырысбек төмөн куланып барып тура калып тура қашты качты бой татпай жетип килейген муштуму менен жыға қойып чоң өтүгү менен туш келди тепкилей баштады сок иттин баласын сок дешип берке экөө қуаттап тұрышты. ырысбектин мурдунан кан атып кетти моокусу канган буржуйлар алған төрт аттын ноктолорун шыпырып таштап өздөрүн кууп айдап жөнөштү бай карагайдын далдаасына жашынып баарын көрүп турган кебектин эми чындап жаны чыкты ырысбектин тепки жегени эчтеме эмес аттарды тартып кетишкени жаман болды. кожоюнга эмне жооп айтышат ырысбек чай кайнамдан кейін эсине келді. Жанындағы жалпақ ташка бүк түшүп көзүн жашылдантып отурган жолдошун алая карап кетели кебек деди көк дарбазанын эшигин таңға жуук тыкылдатышты кожоюн ачкычын жомарт молдого бериптир а киши түн бою көз ирмебей кулак түрүп отурган кожоюн аябай корккон малайларын қиықтаған деле жоқ. азыр жаман болуп турат өлтүрбөгөнү силерге олжо мындан ары короодон чыкпай қырға, отунга жыгач тарығыла, төрт аттын наркы мойнуңарга карыз эмгегиңер менен кайтарасыңар деп эскертип гана тим болды. ырысбек менен кебек там артында жыгач аралап атышты ызгаардын күчү ушунча кичине эле тыныга калса колдору тоңуп кетет кимдир бирөө дарбазанын бек турган эшигин секин тыкылдатты минтип тыкылдатуу күнүнө кеминде он жолу кайталанчу кай бир момун тилемчилер эч табыш чыгарбай эле эшиктин жылчыгынан шыкаалап жалдырап тура беришчү үй ээлери алардан тажап бүткөн чыгып карап да коюшчу эмес малайларга болсо качкындар менен сүйлөшмөк түгүл саламдашып коюуга да тыюу салынган буга ырысбек менен кебек да көнүп калышкан эшик тыкылдаганга анча деле көңүл бөлбөй жыгачын аралай беришти саамдан кийин тыштагы киши дарбазаны муштум менен койгулады эч ким минтчү эмес ырысбек менен кебек жумушту токтотуп бири бирин карашты кожоюн үйүнөн чыкпады малайлар кайра ишке киришти асмай атымдан кийин кайырчы дарбазаны таш менен коюп калды ырысбек чыдай албай жүгүрүп барып эшиктин жылчыгынан караса калаба салып аткандар шейрен менен дандыбай екен. өй ким экен деди соңунан келген кебек ырысбек жооп кайрбай кожоюндун үйүн көздөй жүгүрдү кожоюн өзі да чыгып келатыптыр э эмне болду деди ал ырысбекти жаман көз менен заардуу карап мен сизден абдан суранам байкебай дагы эки жигитти малайлыкка алыңыз экөө тең чыйрак менден да дурус иштеп беришет деди рысбек кожоюну жооп бербей аны дагы эле жаман көзү менен теше деп турду ырысбек ылдый карады эмне туугандарың келдиби деди акыры кожоюну сөзгө келип жок жолдошторум а ошондой де зөөкүр жолдошторуң бар беле эмне үчүн дарбазаны таш менен урушат сиз чыкпай койбодуңузбу суук бул болсо алар ачка да сиздеги дагы ачка болуп көрдүңүз беле ай бала көзіңді ашып сыйың менен жүр болбосо жаман коргонго қайра көчөсүң экинчи кайырчылар менен болсаң, болсоң кууп ийем сени сүйлөшкөн жокмун жылчыктан карадым караба біле саға,- деп ачуулана кыйкырып дарбазаны көздей басып кетті. Құлпысын ашпай кайырчыларды жылчыктан шыкаалады Жүдөміш бірінші күні баласынын жоқтығын анча деле алған жоқ. Балалық кылып кечеги экөө менен ойноп кеткен го көптөн бери жалгыз жүрүп буулугуп калбадыбы мейли ойноп алсын деп койду бирок ырысбек түнөккө келбеген соң тынчсыздана баштады оюна ар кандай жамандык келип түн бою уктабай чыкты кечеги балдар ууру кески болуп жүрүшпөсүн баламды майып кылып коюшпагай эле жаман жорукка үйрөтүшпөгөй эле минтип тентип кор болуп жүргөндө азгырып алыс алып кетишпегей эле деп күйіп бышты таң агара баштаганда бұлакені беделді көздөй чаптырып өзі үш турпанды көздөй чапты кечинде экөө тең шылкыйып кайтып келишти ага ини айылдаштары бүт чогулуп кеңеш курушту ар кимиси ар кандай божомол айтышты кесе эле көлгө кетти башка жакта эмнеси бар урият деген сөздү уккан турбайбы ба? бала эмеспи токтоно албай койду биз да артынан көчүп барышыбыз керек башка арга жок жүкө деди акыры бул аке бардыгы ошону эп көрүштү таңга жуук аба ырайы бузулуп удургуган сыдырым жел жүрүп асманды кара суур булут каптап ак жаан себелеп кирди калың кар күлкүлдөп ээрий баштады качкындар жүдөп калышты каргаша болуп так ошо ала шалбырт күнү кичи шашкеде черүүлөр атчан жетип келип көч көч деп кыйкырып чаң тополоң салды качкындар убай чубай жөө жөнөп калышты сыркоологон чал кемпирлер көтөрүп кетер кишиси жок илмийген арык жаш балдар кийизге оролгон бойдон журтта кала беришти бир тобу баса албай боздоп ыйлап кардын үстүнө жыгылып тыгылып араң баратышты энесинин атын жетелеген жүдөмүш айлана чөйрөгө көз чаптырса кадыр аке баш болгон мыктылар Байғазы, Қусейін, Нұрғазы, шадықан ажы баатыркан ажы да бір өң таныш манап бүт жөө қалышыптыр. Белектің болушы зоодон 600 алты жүз айрылып кырчаңгы чолок бээге баратыптыр кыбылжый жылып отырып, төштін ойғо эт бышымда түшүштү үмерілі имериле беришкенде қол көрүндү Черулер орус чек арачыларына да малды да санап өткөрүп Застауаның командирі командири токойдун жолун көрсөтүп берип ер эрк өзүңөрдө жайылып конгула каалашыңарча от жағып, кеймерді құрғатып жылынгыла деді. Қар эрип кетип қарарған жерге арпанын бирин серін дандары түшіп, ным тартып сая көп жатышыптыр качкындар тоокчо жабылып теріп ала башташты әр бири ертеден кечке араңдан зорго бир чөйчөктөн терет он күн туруп калышты солдаттар эртели кеч бастырып келип көзөмөлдөп қарап жүрүштү Су арпадан дарт тийип качкындардын бир тобу ооруй башташты 30 чамалуу киши өлүп кетті. ошондон чочулаган командир элди түндүктү көздөй айдамак болду туз көлдүн нары жагында орулбай калган эгин бар ошону менен жан багасыңар деди солдаттардын бешөө көчтү узатып чыгышты эренче кемпир да келини айгүлчө арпа жармадан ооруп калышкан эле жүйдөмүш ат жетелеп булаке жанаша басып энесин сүйөмөлөп кыдыкбай менен кыдырбай апасы айгүлчөнү эки жагынан колтуктап эптеп жылып отурушту акыры кемпирдин оорусу катуулап атка жүрө албай калды сен чоң энең менен кал Атқа апаң сен. мен қайра келем деді бул аке Қой айланайын кыдыкбай кете Мен мени кудай албайт кемпір. Бірок бирок анын сөзүн эч кимиси укпады айгүлчөнү атказып алып жөнөп кетишти кыдыкбай чоң энесинин жанына отырып қалды. сен мага карабай кете бер кагылайын деп чоң энеси ыйлап сизди таштай албайм чоң апа деп кыдыкбай кошо ыйлады ошо бойдон экөө тең унчукпай калышты караңгы кирип кең асманга жылдыз толду айлана жым болуп турду чоң энеси кайра кыңылдап дабыш чыгарды э кыдыкбай и hey! кет айланайын сен кет кет кемпир ошо бойдон тилден қалды. чоң апа деди асмай атымдан кийин кемпир қыңылдап жооп қайрыды. қыдықбай чоң энесинин араң эле угулган дабышын тыңшап атып уктап кетті чочуп ойгонуп кайра тыңшаса дагы эле кыңылдап атыптыр аман hey, екен деп қуанып қалды. қою қараңғылықтың түпкүрүнөн бүдөмүк угулган бирөөнүн дабышы шықты қыдықбай ордунан ырғып тұрып тыңшап қалды. бээ саамдан кейін таасын угулду қыдықбай қыдықбай я ыя айланайын барсыңбы бармын байке эсиң жоқ жоқ Жоқ! жоқ тирүүбү тирүү бул аке кыйладан кейін жақындап келди да мага көтөрүп алып берип коюп өзүң мобу атка мин деди көрсө зоодонбектин кырчаңгы чолок бээсин коштоп келиптир көч орулбай қалған эгинге жетіп, қарасаз деген жерге конуптур качпай калган бай казактар бар экен манау аттуунун баары алардан эптеп бирден ат сатып алышыптыр эгинди ооруп алып қазақтардан айран сүт сурап ичип текши тоюнуп калышты эренче кемпир бой түзөп эсине келип элдин тоюнганын көрүп теңирге ыраазы болуп өлдү булаке ақ кийизи менен жаңы кементайын бай казакка тартуулап барып бир кой эки алып келди аларды кемпирдин өлүк зыйнатына пайдаланышты жууку ашуусуна жақындап калышканда дағы бир жолу кеңеш курушту чукулунан эле түшө қалды. санам санга бөлүнүп өлмөк болдум деди жүдөмүш а мүмкүн ырысбек тоңдун сыртына кеткендир мурдагы жылы сиз менен жайлоого барбады беле мындай кылалы жүкө мен жуукуну ашып чычканга түшөйүн силер тоңдун сыртына баргыла бирибиз болбосо бирибиз туш болорбуз деди бул аке ушул акылды эп көрүшүп жүдөмүштүн тобу узун айланма жолго салды бул аке зайыбы уулкан үч уулу менен төтө жолго түштү бешөө кечке мал жуукуну ашып түшүп көл көрүнөйүн деп калганда күтүлбөгөн жерден мылтыктын үнү тарс этти уулкан ай деп чаңырып жиберди Бұлаке оң колу менен басып аттан құлап түшті. мылтыгы асынган покровкалык құлақ семенов атын жетелеп чоң таштың далдасынан чыга қалды. ай деп дағы дағы бир кыйкырып алды Үш бала чыркырап ыйлап жиберишти не кричи слезай с коня деп семенов қолын жаңсады экиден учкашып келашкан төртөө аттан шыпырылып түшіп, купкуу болуп калтырап титиреп унчукпай турушту семенов үч атты артынган жүктөрү менен айдап алып жөнөп кетти уулкан жүз төмөндөп жаткан булакени кучактай жыгылып чыңырып ыйлай баштады эки кичинекей баласы эки колтугуна ыктап боздоп ыйлап отурушту улуусу касымбай аттан түшкөн калыбынан козголбой жай бастырып бараткан семеновдун локуйган далысынан көз айырбай жансыз карап турду асмай атымдан кейін мылтыкчан кеше чоң оқтыға келіп кетип көрінбей қалды қасымбай ошонда ғана есіне келі түшкөндөй болды. апа деп буркурап ыйлап энесин эки колтуктан көтөрүп тургузду ыйлабачы апа мен тигін танып қалдым, өч алам мен енесі ого бетер буркурап ыйлап ерінің үстіне қайра жыгылды балдар да эми чыңырып ыйлай башташты апа токточу есіңе келші балдар коркот апа да, жарыкта атамдын сөөгүн жашыралычы Енесі өйдө болуп ө деп үшкүрүп алып қой ташка соксоюп отуруп калды Берке экөө да тып басылып алайган көздөрү менен касымбайды карап турушту мен көмө тұрған жер қарайын, таш менен корумдайбыз го дейм апа анан эмне кылабыз айланайын же кетмен күрөгбүз болбосо же жардамдашар айыл болбосо анда тетиги чоң карагайдын түбүнө коелу ошол белги болсун кийин айылга которуп алабыз айлана айланайын жолго жатқырбай ошоякка қалып баралы мен бас жағынан көтөрөйүн сиз аягынан көтөрүңүз тура туруңузчу адегенде чалкасынан оодарып алалы касымбай көмкөрөсүнөн сулк жаткан атасын эки колтуктан алып эңкейиш жакка акырын одара койду ок жүрөктүн толтосуна тийсе керек көк шибердин үстүнө калдайган кара кочкул кан уюп калыптыр аны көрө койгон уулкан кайрадан буркурап ыйлап жиберди ыйлабаңызчы апа эки аягын кошо кармап көтөрүңүз мен эки колтуктан алайын и и ошондой экөө канчалык чымырканышкан менен сөөгү чоң дөө сымал бул акени так көтөрө алышпады тура туруңуз апа эки бутун мобул экөө көтөрсүн сиз башын жөлөңүз мен ортосунан кармайын төртөөлөп сөөктү зорго көтөрүшүп чоң карагайды көздөй акырын жылып жөнөштү үч жолу эс алып араң жеткиришти эми бул акенин дөө сымал чоң киши экени билинбей карагайдын түбүндөгү ойдунга бүрүшүп жатып калды кубарып турган кан сөөлү жок жүзү ого бетер аянычтуу көрүндү касымбай анын баш жагына чөгөлөп отура калып атакебай деп буркурап ыйлап жиберди төртөө кучакташып алышып чай кайнамдан ашуун ээн эркин боздоп ыйлашты күүгүм кирип кашкарайып кетти биринчи болуп касымбай эсине келди болду апа эми корумдайлы анан куран окуйлу таш менен бастырбайлы дегенде жығаш менен анан бутак менен жебалы анан үстүнө таш коелу силер таш тергиле мен жығаш менен бутак камдайын макиңизди бериңизчи апа төртөө жарым түнгө чейин сөөктү жашыруу менен алек болушту акырында касымбай кулхаллаху ахатты үч кайырып окуп бата кылышты кайрадан боздоп ыйлай башташты төртөөнүн тең үнү бүтүп калды ай болду уктагыла эми деди касымбай бөбөктөрүнө тигил экөө момурап унчукпай калышты да кучакташып жатып уктап кетишти энеси менен касымбай бейиттин жанында үнсүз отуруп таң атырышты Екі баланы ойготуп алышып төмөндөп қараңғы булак деген жерге түшіп барышты Үш бала тез тез қимылдап, қалың бадалдардың арасына бұтақтан кичинекей алачык жасашты Алачық бүтөр екі эки бөбөк анын ичине Бірок киришти бирок кенжесі дароо эле кайта да апа ашты", ачты деді. ачса кантейин айланайын Азықтың барын кечеги қарақша алып Апа сиз алачыкка кирип эс ала туруңуз үчөөбүз барып машақ теріп келе коелучу журтта қалған қазан же чайник болсо таап келейін этият бол айланайын каракчылар көрүп калып шорум катып жүрбөсүн каракчыга эми алдатпайбыз апа сақ бол айланайын же караңгы түшкөндө барсаңчы тегерек тақмалап карайын да экөөңөр апаңар менен қалға машакты караңгыда теребиз касымбай утур бир карагайга жамынып айланасын акмалай карап Былтырқы орылбай қалған буудайдын аңызын бет алып жүріп отырды. айылдан тоо тарапқа келатқан жан көрінбеді. Тоқойдың четіне шыққан соң боор тоқтап жылып аңыздың четіне сойлап барды да жығылбай тик тұрышқан буудайдың сабақтарын түйі менен жулуп ала баштады тез эле бир боо қылып куру менен таңып алып қайра тартты төртөөлөп буудайдың баштарын ушалап желге сапырып кызылын кытырата жеп отурушту күүгүм кіргенде үч бала 3 боо машақ теріп алышып айдоонун шетіндегі ескі жұртқа барышты эки боз үйдің керегесін эки қазан бир жаман чайнек табышты қазанның кичирээгин екеуі колдошуп көтеріп чайнекти эң алып кайра зымырап жөнөп кетішті буудай құрып жеп су кайнатып ичишип кадимкидей қанағаттанып қалышты. эртең менен қасымбай дағы чалгынга шықты токойдун четине чукулдап калганда кызыл суу тараптан мылтык астынып ыкчам бастырып келаткан атчан кишини көрө койду жүрөгү түрсүлдөп согуп дароо эле кайра качып жөнөгүсү келди бирок өзүн зордоп токтотуп акыл жүгүртүп ойлоно баштады бул ким болду экен эгер бейтааныш болсо жашынып калып кайра кетейин эгер атамды аткан каракчы болсо артынан аңдып жүрүп отурайын бир жерге түшүп заара кылар же тамак жээр ошондо таш менен башка коюп атамдын өчүн алайын бирок атчан киши жакындаган сайын жүрөгү ээ жаа бербей дүкүлдөп аргасыздан артка чегине берди бир маалда өзүн колго алып эки кишинин кулагы жеткис чоң карагайдын далдасына каткан бойдон туруп калды саамдан кийин жүрөгү түрсүлдөгөнү өзүнөн өзү басылып кайраты ашып ташып чыккансып тегез улумду өлтүрүп таштоо Опоң эле иштей көрүндү оң колуна муштумдай таш алып тез тез адымдап қия жолға жақынырақ барып оор дем алып тағы бир қарағайдың далдасына жашынды Чындығында бұл 16 жашар бала атасын тартып жүректүү да балбан да болчу ошондуктан өзүнө ишенүү сезими барган сайын арта берди этият бол айланайын деген энесинин элеси көз алдына келе калды коркпо апа эми мен буга алдатпайм деп күбүрөп койду аңгыча атчан киши камчыланып чукулдап келді. Қасымбай қасымбай адегенде көрген көзіне шенген жоқ. мылтыгы асынып келаткан адам атасының қиышпас досу мергенчи агапов болуп Қасымбай касымбай ишенип оқшош окшош болып жүрбөсін деп біразға сабыр қылып турду жоқ так өзі минген аты да кийген киімі да мылтығы да бардығы көзіне сүйкүмдүү көрүндү агап деп эреркеп бір қиқырып алды Қасымбай атчандын алдына чуркап шықты. агаповтың аты селтең етіп, ойт беріп барып тоқтады степан тізген жейіп, қуанышы койнуна батпай күлүңдөп тұрған баланы таңырқап тіктеп қалды. Тааны қойды. а Қасымбай, сен қайдан? Бұл аке жүдөмүш қана? чоң атам тоңның сыртын көздей кетті. Біз быякка келдік. ырысбек ол іздеп жүрөбүз атамды бир қарақшы орыс атып өлтірді что ты говоришь деп агапов атынан нырығып түшіп, баланы кучактап бооруна қысты. Қасымбай башын аның көкүрөгүнө қойып алып сол қылдап ыйлай баштады касымбай ну успокойся ну где же отец пойдем покажи мне успокойся Қасымбай!» деп агапов аны жонынан сылап тұрды. бирок Қасымбай көпкө чейін көз жашын тоқтата алмай қойды. кайда бул Жүріңіз, деп касымбай ый аралаш айтты агапов аны шак көтөрүп атынан мингизе коюп өзү тез тез адымдап қатар басып жүріп отырды. Бұлаке қорымдалған алган чоң карагайдын түбүнө жетип барышты агапов баш кийимин алып чокунуп шолоктоп ыйлап ийди чыгарманын аягы